Урматтуу эл журт, макул, мен ушул силердин Куршап элинин, Куршап жергесинин ушул каалоосун биз четке кага албайбыз. Себеби, туугандар, биз сиздерге окшогон, силер шайлаган, силер алып келген, Алла Тааланын буйругу менен сиздер алып келген бийликпиз биз. Биз асмандан түшкөн бийлик эмеспиз же биз болбосо бир басып алган бийлик эмеспиз. Силер бизди өзүңөр алып келгенсиңер. Ошондуктан, урматтуу туугандар, элдин талабы, элдин бүгүнкү күндөгү суроосу биз үчүн эң негизги талап. Компроматты бербейбиз дедиңерби? Компроматты бербейбиз, болду. Мына эми компроматты бербеш үчүн, угуп тургула, компроматты мына мен макул болдум комиссиянын, мамлекеттик комиссиянын төрагасы катары. Компроматты ушул бойдон калтырабыз, азыркы бойдон. Так, компроматтын үстүнү жана граница кылып, ушу граница силердики деп Өзбекстанга өткүзүп бербейбиз. Так, эми калган иштерибизди биз Аксыда, Ала Букада, Баткенде уланта берейлиби же токтотуп коелубу? Уланта берейли, туурабы? Мына бул эми, урматтуу туугандар, бул маселени эмне үчүн мен айтып атам? Мындайда компроматты бербеш чечилдиби? Чечилди, туурабы?